Assalamu alaikum ardaqtu zamandaşlar, jalpı mekendeşler, Kırgızstandıktar, jılkı ışkı ozdoru, sağ salamatsızdar mı? Men bugün sizlerge, mınavul sizler ekrandan görüp durgan dağı bir Oştun belgülü bir adresinde satka koyulup jatkan Kökjalды çağıldırıp görsötüp bermekçimin. Satılat tuğandar, sizler tetege ekranda görüp durgan. Ağam janında surayın, assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Çıngızda kağandayız. Elhamdülillah şükür. Amanız mı? Özünür, tınsınlar. Jılkını satka koyup tursuz. İnşallah. Turuşunu karanasız bunu, turuşunu şu. Geliniz, mikrofonga bir sıra cevap veriniz. Bu jılkının yaşı kanday, boyu kanday, sını kanday degendey. Bu jılkını jazda alganbız. Jazda? Bu yılkı jılı mı? Bu yıl, mayda alganbız. Rusya'dan gelgen. Ha, Rusya'dan alıp geldiniz mi? Rusya'dan gelgen. Yaşı 4 yaş, can asıy. Жаңасы. Жаңасы, я. 4 жаш, жаңасы экен. Свети кандай болду мунун чыңызга? Мен көкжал деп койдум мунун дароо элечи. Свети ошондой болуш керек, свети. Каймана аты барбы, жокпу? Каймана аты жок эми, жаң эгасы коёт да, иншалла. Турушу жакшы экен, боюндарын көтөрүп, башын тик кармап. Жакшы иншалла, сыны жакшы, бар жок, жакшы. Туяктары, ден соолуктары дегендей чыңызга? Бар жок, алхамдулилла, жакшы. Жеш ичиши. Туяктарын жакын тартайын сиздерге, туугандар. Көрүп отасыздарбы туяктарын? Бүт бары жайында томуктарын карасаңыздар, бары ичкери кирип турат экен. Улакка кир деп кирбеди ага. Жок, эми быйыл чабабыз деп эметкенбиз, эми буйруса ким алса ошолор чабасычат улакка. Биз эми жазда алганбыз да, майда алганбыз. Көкүрөктөрүн караңыздар тетиге. Туугандар, көкүрөгүн көрүп отасыздарбы? Мен бир сыйра арткы тарабын өтөйүн, жан башындагы силерге чагылдырып көрсөтөйүн. Багуу кандай болуп атат? Күнүнө кандай, канчадан жем жеп атат чыңызга? Билем, азыр 3 айдан бери 8 килограммдан жемде турат. Негизи бир 4 айдан бери минилбей эле турат. Минген адам жокчу. Минген адам жок. Минген алышы алгандан бери эле бир ай миндик, анан ошол бойдон эле турат. Азыркы күнү демек 8 килограммдан жейт. Азыркы эрте менен 8 4 килограмм, кечке мал 4 килограмм жейт. Жакшы, зор экен. Россиядан келиптир туугандар, көкжал. Каны кандай болду? Аралашмабы, Польшабы? Жок, муну эми точно эмесин билбейбиз. Аралашма, арылап аралашма дешти, мындай сындашкандарчы. Эми аралашма, анан точноын билбейбиз кайсы эме экенинчи. Ага, бир аз айлантып коесузбу? Жылкыны бери тартыңызчы. Жылкыны бир бастыралы, андан ары токуп деле, минип деле көрөбүз туугандар. Мен тарта берейин ушул эле жерден, үйдүн короосундабыз. Караңыздарчы, турушун караңыздар. Ой, көкжал. Арлы фаралашма дейт чыңыз агамчы. Келсеңиздер өзүңүздөр деле көрөсүздөр. Аркы белгисиничи. Тек тек тек. Токуп байлап көрсөк болобу ага? Болот. Ден соолуктарына айттыңыз, мыкты деп. Жештерине гарантия. Жакшы гарантия. Ох. Минелиби? Минелиби. Жүрүңүз. Акырын токуп чыгалы, туугандар. Акырын токуп чыгып минип, от алыштарын, повороттордун аркы белгисиндери сиздерге чагылдырып көрсөтүп берели. Буйруса көкжал сиздерге насип болсун. Жүрүңүздөр. Туугандар көрүп турасыздарбы? Биз сиздерге айткан тетиге көкжалды акырын токудук, үйдүн алдыңкы тарабына, полеге чыктык. Сиздерге бир кадам ташташын, аркы бергисин көрсөтөлү депчи. Ага, мунун бою канча болду эми? Бою 1.60 үстү. 1.60 плюс экен да? Плюс, 1.60 плюс. 1.60 анык чыгат буда калды. Жүрүшүн караңыздар. Биз тартып көрбөдүк. Бирок 1.60 гарантия чыгат. Башын өзү көтөрүп жүрөт экен да шундай, э? Тике кылып. Тике ошо болушу шарттын. Мынакей. Тандар. Качандан бери муну минилбей жатат бул? Бул 4 ай, 5 айдан бери, жылдан бери минил элек да. Бул 4 ай болду минилбей. Мингенге адам жок дейсиз. Мингенге адам жок турат. Мен өзүм колум бошоп айтат муну мингеле. Машалла, кадам ташташтары сонун экен. Коркпой, коркпой кадамды таштай деген көрүп атасыздарбы? Көкжал туугандай, канын айттык, башкасын айттык дегендейчи. Баарына кепилдик бересизби? Бардыгына кепилдик. Ден соолугуна, башкасына. Ден соолугу бардыгы жакшы иншалла, Худо кааласа. Акчасы канча болду эми бул чыңызга? Акчасын 240 деп атабыз. 240 миң сом. Сом ба? Кеми болобу? Анан келишебиз, келсеңиздер, келишебиз. Сүйлөшөбүз. Кеми бар, сүйлөшөбүз. 240 миң туугандар, кеми бар. Мына бул сиздер көрүп турган көкжалдын. Долларга сүйлөп коёюнчу керек жок. Деп койсоң айтып коёбуз. Сен өзбектер көп биздин көтөрүлбөйт экен. Бери бир аз айдаңызчы ага. Алдыраак айдаңызчы. Көкжалды. Көкүрөктөрүн караңыздар, аркы белгисин караңыздар дегендейчи. Долларга канча болуп калат эми ага? Долларга ошондо 240 миңин кидети бир 2850-2900 доллар болуп калат. 3000 доллар. Грубо говоря. Грубо 3000. Кеми бар. Кеми бар. Келе бересиздер туугандар, номерди бересизби чыңызга? Номерди беребиз. Экранга камтыйлы. Буйруса чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, директи дагы айтып коёюлу видеодончу. Ошто жапалакта Качыбек айылына түз эле мечиттин арткы тарабына кирип келе бересиздер туугандар. Көкжал сиздерди ушул эле жерде өзүнүн коломтосунда үйүндө
тосу болот. 3 000 доллар чамдаңыздар. Кеми бар 240 000 сом сомго эсептейсиздер, алып кете бересиздер. Көк жалдычы. Арловский аралашкан каны менен көк жал буйруса сиздердики. Амандыкта жолугушканча.